Эгемендүүлүк күнүнө карата өткөрүлө турган майрамдык иш-чараларга байланыштуу Ала Тоо аянты толук менен жабылат. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Манас Сыдыгалиев билдирди. Ал белгилегендей, бир катар көчөлөрдө унаа кыймылына маал менен чектөөлөр киргизилет. Ал эми айрым көчөлөр 31-августта толугу менен жабык болот. Жол кыймыл коопсуздук камсыздоо башкы башкармалык тараптан Кыргыз Республика боюнча порядка 1000ден көп кызматкерлер тартылат. Ошол эле учурда Ала Тоо аянты жабык болот. Системасында парад өткөрүлөт. Ошол парад өткөрүү боюнча Ибраимова көчөсүнөн Толокмолдого чейин Чүй проспекти жабык болот. Ошол эле учурда коноктор келгенде момент прохождения ошол учурда өтүп аткан учурда эле жол жабылып, кайта жөнгө салынат. Ошондой эле Ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук кызматынын башчысынын орун басары Нурлан Исмаиловдун айтымында, майрам күнү өлкө боюнча коомдук тартипти камсыздоого 15.000ден ашык милиция кызматкери тартылат. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 33 жылдыгын жана Кыргыз автономия облусунун түзүлгөнүнүн 100 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чараларды өткөрүүдө коомдук коопсуздукту жана тартипти камсыздоого республика боюнча жалпы 11.000ден ашык ички иштер органдары жана ички аскерлердин кызматкерлери тартылат. Анын ичинен 3,5 миң кызматкер бул Бишкек шаарында ошол коомдук тартип жана коопсуздук камсыздоого тартылат. Жалпы республика боюнча аталган иш-чаралардын коопсуздугун камсыздоодо иш-чараларды жүргүзүү боюнча август айынын 30-унан баштап сентябрь айынын 2-сине чейин республика боюнча ички иштер органдарынын ички аскерлеринин аскерлери жогорулатылган көчүрмөн даярдык баскычында кызмат өтөөгө өткөрүлөт.